Саламатсыңарбы балдар. Бүгүнкү өтө турган темабыз ата тоочтун маанисине карай бөлүнүшү. Биз бүгүнкү сабагыбызга максат коюп алалы. Сабактын билим берүүчүлүк максаты. Окуучулар ата тоочтун маанисине карай бөлүнүшүн билишет. Жактама ата тоочту тууралуу маалымат алат. Сабактын өнүктүрүүчүлүк максаты. Окуучулар ата тоочтордун мааниси боюнча бөлүнүшүн далилдер менен айтып бере алат. Жактама ата тоочтордун синтаксистик кызматын аныктай алышат. Сабактын тарбиялык максаты. Окуучулардын алган билимдерин турмушта колдоно алууга, окуу ишмердүүлүгүнө ээ болушат. Эми биз жаңы теманы баштоодон мурун өткөн темаларга кайрылып, суроолорго жооп берип алалы. Биз мурунку сабакта ата тоочтун түзүлүшү, жалпыланган мааниси деген темаларды өткөнбүз. Ата тооч түзүлүшүнө карай канчага бөлүнөт? 3-кө, 2-ге, 5-ке, 4-кө. Туура жообу 2-ге. Уңгусу өзгөрүп кеткен ата тооч сөздү тап. Муну, менин, бизде, алар. Туура жообу муну. Бул деген ата тооч сөздөн алынган. Толук тоочтук милдетти аткарган ата тооч сөздү тап. Мен киноого бардым. Анын энеси мектепте окуйт. Бизди чогулушка чакырды. Апам бүгүн силердикинде болот. Туура жообу бизди чогулушка чакырды. Кимди чогулушка чакырды? Бизди толук тоочтук милдетти аткарды. Бүткүл ата тоочунун жалпыланган мааниси кайсы? Заттык мааниси, сын сыпаттык мааниси, жалпыланган маанини билдире албайт. Сан өлчөмдүк мааниси. Туура жообу сан өлчөмдүк мааниси. Бүгүнкү өтө турган темабыз ата тоочтун маанисине карай бөлүнүшү. Ата тооч маанисине карай алтыга бөлүнөт. Алар жактама ата тооч, жактама ата тоочко, мен, сен, сиз, ал, биз, силер, сиздер деген сөздөр кирет. Шилтеме ата тооч. Шилтеме ата тоочко. Бу, тиги, ошо, ушу, тетиги, мына бу, мына ушу деген ата тооч сөздөр кирет. Сурама ата тооч. Сурама ата тоочко. Ким, эмне, кайсы, качан, кайда, канча, кандай, кана, кайдан деген ата тооч сөздөр кирет. Тангыч ата тооч. Тангыч ата тоочко. Эч ким, эч нерсе, эч бир, эч качан, эч кандай, эч канча, эч теме, эч кайсы деген ата тоош сөздөр кирет. Аныктама ата тооч. Аныктама ата тоочко. Бүткүл, бардык, баары, бүтүн, ар ким, ар кайсы, өз, өзүм, ар бир, ар кандай, ар качан деген ата тоош сөздөр кирет. Белгисиз ата тооч. Белгисиз ата тоочко кайсы бир, кимдир бири, алда кандай, алда эмне, кандайдыр бир нерсе деген ата тооч сөздөр кирет экен. Мына ата тоочтун маанисине карай бөлүнүшүн билип алдык. 6 мааниси бар экен. Мунун баарына эмки сабактарда кенен токтолобуз, ал эми бүгүн өтө турган темабыз жактама ата тооч. Жактама ата точ дегенибиз эмне? Жалпыланган заттык маанини үч жактын бирине жекелик, көптүк санга тиешелүү болуп көрсөткөн ата точ жактор жактама ата точ деп аталат. Жактама ата тоочторго мен, сен, сылыктуру сиз, ал, көптүк санда биз, силер, сылыктуру сиздер, алар деген сөздөр кирет. Булар ким, кимдер деген суроолорго жооп берет. Ал эми экинчи жактын сен жана үчүнчү жактын ал деген жактама ата тоочторуна көптүк лар мүчөсү уланганда уңгусу өзгөрүп кетет. Сен жактама ата тоочуна лар мүчөсү уланса, уңгусу өзгөрүп силер. Ал жактама ата тоочуна лар мүчөсү уланса, бир эл тамгасы түшүп айтылып калат экен.
Al деген жактам ататоч кээде шилтеме атоочтук мааниде колдонулат. Эгер ал деген сөз аныкталгычсыз айтылса, жактама ататоочтук мааниде колдонулат. Мисалы: Ал келди, ким келди? Ал сүйлөмдүн ээси. Ал окуду, ким окуду? Ал сүйлөмдүн ээси. Ким иштеди? Ал иштеди. Сүйлөмдүн ээси ал болот. Аныкталгыч менен бирге айтылса, шилтемелик мааниде колдонулат. Ал окуучу жакшы окуйт. Кайсы окуучу жакшы окуйт? Ал шилтемелик мааниде колдонулуп, аныктоочтук милдетти аткарып калат. Ал балдар өтө тартиптүү. Кайсы балдар өтө тартиптүү? Ал аныктоочтук милдетти аткарат. Жактама татоштор жекелик көптүк санда айтыла берет. Жекелик түрү: мен, сен, ал. Көптүк түрү: биз, силер, алар. Жөндөмөлөр менен жөндөлөт. Аточ: мен, илик, менин, барыш, мага, табыш, мени, жатыш, менде, чыгыш, менден. Ал, алар деген атоштордон башкаларына жак мүчөлөр атоштордун өзгөчөлүгүнө карай уланат. Мен мин, биз биз, сенсин, сизсиз, силерсиңер, сиздер, сиздерсиздер. Жалпы тандык ныкы мүчөсү менен жалганат. Меники, сеники, аныкы, силердики, биздики, алардыкы. Жактама ататоочтор ээлик баяндоочтук, аныктоочтук, толуктоочтук, бышыктоочтук милдетти аткарат. Башкача айтканда, бардык сүйлөм мүчөлөрүнүн милдетин аткарат. Эми биз мисалдар менен далилдейли. Биз чет өлкөдө окууну самайбыз. Сүйлөм айтылыш максат боюнча жай сүйлөм, түзүлүш боюнча жөнөкөй сүйлөм. Биз чет өлкөдө окууну эмне кылабыз? Самайбыз. Сүйлөмдүн баяндоочу. Ким чет өлкөдө окууну самайт? Биз. Сүйлөмдүн ээси. Биз эмнени самайбыз? Биз окууну самайбыз. Сүйлөмдүн толуктоочу. Биз кайда окууну самайбыз? Чет өлкөдө. Сүйлөмдүн бышыктоочу. Бул жерде жактама аттатуучубуз биз. Биз деген жактама аттатуучубуз ээлик милдетти аткарды. Уткандар бизбиз. Бул ээ менен баяндоочтун ортосуна сызыкча коюлду. Уткандар ким? Бизбиз. Сүйлөмдүн баяндоочу, баяндоочтук милдетти аткарды. Ким бизбиз? Уткандар сүйлөмдүн ээси. Бул жерде жактама аттатуучубузга жак мүчө уланды, баяндоочтук милдетти аткарды. Силердин ден соолугуңарды тилейм. Силердин ден соолугуңарды эмне кылам? Тилейм сүйлөмдүн баяндоочу. Силердин эмнеңерди тилейм? Ден соолугуңарды сүйлөмдүн толуктоочу. Эмнени тилейм? Ден соолугуңарды. Кимдин ден соолугуңарды тилейм? Силердин аныктоочтук милдетти аткарат. Бул жерде силердин жактама аттатуучу жөндөлдү, аныктоочтук милдетти аткарды. Илик жөндөмөсүндө турду. Алардан тарбия алдым. Эмне кылдым? Алдым. Алардан эмнени алдым? Тарбияны. Сүйлөмдүн толуктоочу. Кимден тарбияны алдым? Алардан. Сүйлөмдүн толуктоочу. Бул жерде жактама аттатуучубуз жөндөлдү, толуктоочтук милдетти аткарды. Чыгыш жөндөмөсүндө мүчөсү чыгыш жөндөмөсүндө турду. Меникинде гүлдөрдүн түрү өсөт. Меникинде гүлдөрдүн түрү эмне кылат? Өсөт. Сүйлөмдүн баяндоочу. Меникинде гүлдөрдүн эмнеси өсөт? Түрү. Сүйлөмдүн ээси. Меникинде эмненин түрү өсөт? Гүлдөрдүн. Сүйлөмдүн аныктоочу. Кайда гүлдөрдүн түрү өсөт? Меникинде. Сүйлөмдүн бышыктоочу.
Бул жерде меникинде деген жактама татуучубуз жалпы тандык мыкы мүчөсү уланды жана бышыктоочтук милдетти аткарды. Жактама татуучторубуз мына ушундай сүйлөм мүчөсүнүн милдетин аткара алат. Эми өтүлгөн сабагыбыз боюнча бышыктайлы тапшырмаларды аткаралы. Биринчи тапшырма. Ататоч сөздөргө сүйлөм түзүп, маанисине карай кайсы ататоч экенин далилдегиле. Муну дептерибизге жазабыз. Экинчи тапшырма. Китептин 371-чи көнүгүн карап, жактама ататочторго кандай ататочтор кирээрин санагыла, эрежесин айтып, ататочтун аныктамасын түшүндүргүлө. Муну 12 аткарабыз, суроолорго жооп беребиз. Үчүнчү тапшырма. Сүйлөмгө синтаксистик талдоо жүргүзгүлө. Төмөндөгү 3 сүйлөмгө синтаксистик талдоо жүргүзүп, дептерге жазып аткарабыз. Эми жаңы тема боюнча суроолорго жооп берели. Санаточ маанисине карай канчага бөлүнөт экен? 3-кө, 6-га, 5-ке, 4-кө. Туура жообу 6-га. Алты келиштерибизди кимдир бирөөлөргө көрсөтүп, бир нерселерди айтышты. Жогорудагы сүйлөмдөн жактама ататоч тапкыла. Жогорудагы сүйлөмдө 4 ататоч сөз бар экен. Ал кимдир бирөө, тигил, бир нерсе. Ушунун ичинен кайсынысы жактама ататоч? Туура жообу ал. Ал аркы терки басты да бизге жакын келип отурду. Жогорудагы ататоч сөздөр кайсы сүйлөм мүчөсүнүн милдетин аткарат? Татал сүйлөмдө 2 ататоч сөз бар экен. Табабыз. Аныкточ э, аныкточ э, толукточ э, бышыкточ. Туура жообу э, толукточ. Себеби ким аркы терки басты? Ал сүйлөмдүн ээси бизге жакын келип отурду. Кимге жакын келип отурду? Бизге толуктоочтук милдетти аткарат. Эми үйгө тапшырма берейин. Сүрөттүн негизинде ататоч сөздөрдү пайдаланып, биздин үйбүлө деген темада чакан текст түзүп келесиңер. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.